Аврора санаторийі. Мына ушунча киши кандай тамак жасалганын билбей эле тамагын жеп атышат. Эмне кийинкиге деп калтырып кетет. Бул нерсе столовойдо турган бул вообще опасный нерсе да бул. Ким билет муну ким эмне кылып эткенин? Ашканаңардын ичинде мындай нерселер турбаш керек. Бул деген прямая угроза да жизни человека. Прямая угроза булчу. Bir 20 жыл болгондо могу жыгачтын турганда эмне себептен анткени сиздин патологиңизде ушундай болуп кеткен көрдүңүзбү? Холодный цех. Списанный техникасы турат, мынакей жанагындай эле холодильниктер турат. Ушул жерге эле жанагы холодильниктерди чыгарып койсо болот болчу, бирок тилекке каршы андай көрүнүш болгон эмес. Списание кылып койсоңуз болот да, туурабы? Я. Ушул жерге алып келесиңер. Точно ошондой эле комната экен, мынакей. Подальше от вашего цеха. Сиңер цехиңер тетакта жүрөт. Мына сонун эле комнатаңар бар экен. Ушул Аврора боюнча мага бир 2-3 киши кайрылган. Бүгүн ушу жолдо көлдө жумуштар менен кетип баратып, жолдон өткөдө отуп кирип кетейин дегем. Анан кирсем, мынакей ичи кандай экен. Айдай же, бул эмне? Хлебные кружки. Зачем? Мы ее применяем, когда делаем котлеты. А? Делаем, когда котлеты применяем. Котлет когда делаете? Да. Катурак айтасызбы? А могу мне? Красиво. Ну. Нитка. Зачем? Ну, может, что-то завязывать. Например? Ну, понятно, хорошо. А это что? Ну, ихний инвентарь. А? Ихний инвентарь. Чей инвентарь? Мясника. Что он этим делает? Не, видимо, сейчас они убрать, оставили, и там они нас зачастую работают. Сиз жаман жөнөкөйсүз го? Я. Здесь у вас вон мясо, здесь вот вы сейчас что-то кушать собираетесь готовить. Бияка телефон штап кеткен, тырмак алгычын, ийне жибин. Силер бияка мындай матрас алып келип жашабасыңар керек экен сотрудниктериңерчи. Вы, может, тогда что-нибудь поймете? Сиз эже биякта мындай бир иш алып барасызбы негизи? Конечно, им лежит аттестат от Джона Смит. Видимо, они после этого шли. Чегилген тамекилер турат, ширеңкелер турат, тырмак алгыч таптык сиздин цехиңизде. Сиз бир жумуш кыласызбы биякта? Таракандар чуркап жүрөт. Столовойда. 60 сотрудник бар. Өздөрүнүн тамагы ичкен жер экен. Плафондордун ичинде чымындар, таракандар өлүп жатат. Эмнеге келбейсиз бияка? Сиз күнүгө келип текшергенде көрүнбөйт го биякта, Урмат мырза? Монун баары сутра жок болот эртең, Жок болот. Аки, Урмат байке мына айтып атат. 1 жылдан бери кыла албаган нерсесин эртең түшкө чейин кылып коем дейт. Бул эмне? Могу. Холодильник это что такое? Холодильник. Рабочий, не рабочий? Шармлычка. Зачем вы его здесь держите? Для тараканов, что ли? Чтобы тараканов больше становилось. Ты рачок турат. Мон жөн эле неме менен эле жанагы для посуды эле алып келип туруп эле мон жууп койсо могу кетет. Тамекинин бирөө до конца чегип коет. Андай тамек тартып отурушат экен эмне. Эже, мен сизден эттин маркировкасын сурап атам. Качан немесиде гана маркировкасын? Маркировканы баары коюшуңар керек болчу. Нету таких отговорок. Эртең бир күнү там. Эскиле экен, я ничего не говорю. Бирок жууп деле койсо болот да, мончу. Сиз ушул цехтин старший сизсиз, туурабы? Мен сиздин цехиңизге кирип азыр окурактарды табып атам, таракандарды табып атам. Мисалы, кир жерлериңерди айтпай элемин менчи. Сиз каякта жүрөсүз? Ичинде жүрсөңүз, эмне ичинде тамеки жатат? Эже, силерде бет барбы? Директор Урмат мырза, сиз эжеке карабаганыңыз үчүн ушул жерде ушул нерсе болуп атат. Экөөңөр карай турган болгондо 1 жылда жана анча ызычуу болмок эмес. Сизди ушул жерге койгон өкмөт.
Ушул цехтен ушул жерге келген кыргыздын жарандарына, кардарларга ушундай начар тамак берилбесин деп берген ушул неме жумушту сизге. А сизге болсо Урмат мырза, 1 жылда жана цехке немеге жана складка кирип койбоп турупсуз, Урмат мырза. Эже мулардын сизге кереги барбы? Бул специальный болуш керек, как активы. Иә. Актив. Актив. Специальный болуш керек, алар бизге. Башка жериңиз жокпу ушул активди хранить эткенге? Пока жок, сыртта да бар, чыгарабыз. Чыгарбайсыңарбы? В чем проблема? Проблема есть. Муну карагылачы, мунун жатканын. Списывать этсек, мени потом... Эшикке чыгарып списывать этип бергиле. Чакыргыла бухгалтерди бияка. Бухгалтерияны билиңиз. Рабочий день закончился? Не закончился рабочий день. Рабочий день бүткөнгө еще да 20 минут бар.